Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 4-март 2023-жыл. Мен Бишкек шаарынын түндүк тарабы, Комсомольский айылында жүрөм, туугандар. Ушул жерден бир сатылуучу 4 соток жер участогу бар экен, ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин дегем. Биринчи эле болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер Манас аэропортуна кеткен чоң трассанын жээги жана Жанышбаев көчөсүнүн кесилишинде турам. Ушул Жанышбаев көчөсү менен сиздер түз эле батышка карай барсаңыздар, жаңы салынган мектепти көрө аласыздар. Ошол мектептин ылдый тарабында эле сатылуучу жер участогу жайгашкан. Анан бул жерге чейин көп эле маршруткалар, туугандар, жүрөт жана Комсомольскийдин өзүнө жер участокко карай 320-маршрутка менен бара аласыздар, туугандар. А негизинен шаарга барсаңыздар, көчөнүн жээгинен маршруткалар, по пути машина толтура бар. Мына ушундай. Анда эмесе мен сатылуучу жер участокко карай жол алдым. Сиздер лайктан басып, өз оюңуздарды комментарийге жазып жана күн сайын Бишкек шаарынан, Чүй областынан сатылуучу жер, үй, квартиралар көргүңүздөр келсе, подписаться баскычын басып кетиңиздер. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, бүгүнкү чыгарышта сатылуучу жер участокко да жетип келип калдым. Бул көчө тарабы эң эле батыш чек арасы. Мынакей, бул кошунанын заборунан башталат, эң эле чыгыш чек арасы бул көчөдөн, туугандар. Жердин аянты 6 соток жана видеонун башында айткандай, жакын жерде бул жерден бир мектеп. Мынакей, бул мектеп могу үйдүн ары жагында. Анан ылдый жагында жаңы салынып аткан мектеп, төртүнчү класска чейинки. Бул жагында ФАП. Бул мектептин ылдый жагында жаңы салынып аткан садик деле бар экен, госсадик, туугандар. 6 соток болгон жер, кызыл китеби бар, электр энергиясы, суу бар экен. Шамшы Исмаилов көчөсү, Комсомольская, туугандар. Жана мынакей, даяр, эки этаж үчүн расчетталынып куюлган фундамент, бийиктиги деле бийик эле, бурчтарына арматуралар тышталган. Мынакей, узун туурасы 14кө 9. Анан бул капталдагыларды мусор деп ойлобоңуздар, булар ушул ичин толтуруу үчүн алып келген экен, бирок дагы ички тарабында труба таштоо иштери калганына байланыштуу толтурбай эле эме кылган учуру трубаны таштап, анан ушулар менен толтуруп койсоңуздар деп алсаңыздар. Так, андан ары фундаментти капталынан деле көргөзөйүн. Мынакей, эки этаж үчүн расчет алып куюлган фундамент. Негизинен тегиз эле болгон 6 соток жер. Мынакей, участок бүткөн жерден эле бул жакта жаңы салынып аткан мектеп. Мынакей, бул ФАП, анын ылдый жагында садик, өйдө тарабында дагы бир мектеп, туугандар. Мынакей, мына ушундай. Дагы эмне маалыматы? Документ боюнча кызыл китеби бар. Так, Шамши Исмаилов көчөсү, туугандар. Баасы бул участоктун 17 000 доллар, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери мен экранга ээси тел деп калтырам, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүү болот. Анан достор менен, группалар менен бул видеону сиздер бөлүшсөңүздөр, мага, бул үй ээсине чоң жардам берген болосуздар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом, туугандар. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.